Эмнеге? Мынау жөбүттөрдүн белгиси. Ошону таккан кишинин укугу болгон эмес эч нерсе, мал катары болгон. Мына моундай эмеси барбы, моундай белгиси барбы, демек, ал адам эмес, ал мал деп эсептешкен. А эми карасаң, бүтүн баары теңизден тескери. Ушуларды бошоткондо душман, буларды эзгенде баатыр. Бул СССР бир гана ошол Советтер Союзун эмес, Европаны да бошоткондугун билбейт да азыркы. Бүт Европаны бошоткон, бүтүн Европа. Мына Румыния, мына Австрия, мына Венгрия. Бул жерде Польша жок экен, Болгария. Польша ар жагында болсо керек. Мына Болгария. Мына. Элдерди карагылачы, кандай рахат менен тосуп алып атат. Үйлөрүнөн нандарын көтөрүп чыгышкан, конфеттерин көтөрүп чыгышкан, тосуп, куттуктап, сүйүнүп. Советтер Союзунун жеңиши бир гана Советтер Союзу эмес, бүтүн дүйнөнүн жеңиши болгон экен да, э. Кезинде согуш бүткөндө айткан: «Советский Союз освободил человечество от черной чумы», — деген. А бүгүн тескери.